Туугандар, ассалам алейкум, урматтуу фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Күн желеси каналы учурда Чүй облусунун Сокулук району Шопоков шаарында турат. Шопоков шаарынын центр тарабындагы сарайлардан ушул Россия өлкөсүнөн келген мына ушул экран астындагы букалар сатыкка коюлду. Азыр биз өйдөдөн туруп көрсөтүп атабыз, үстүрттөн бир ирет карап алыңыздар. Азыр мен толук маалыматты бере баштайм. Бул жерде жалпы 42 баш экен. Негизи 1 жаштан 2 жашка чейинки аралык, көпчүлүгү 1,5 жаштагы букалар. Караңыздар, өтө чоңдору дагы бар, бир, эки, үч, төрт кете берет. Негизи чоң букалар экен. Булар Россиядан, Абакандан келиптир. Жакын күндөрү келип, карантинге кирип чыгып, дени сагы таза чыгыптыр. Учурда биз ушуларды азыр көрсөтүп беребиз, туугандар. 42 баш дедик. Симментал, герафорд жана башка породадагы букалар. Көрдүңүздөрбү, көпчүлүгү эттүү. Анан булардын 20 башы чоң букалар экен жалаң. Мен бир аралап чыгам. Көрдүңүздөрбү, мына симменталдар жүрөт, мына герафордтор, мына чоң герафордтор. Көпчүлүгү симментал, герафорд чалыштары дагы бар, моундай букалар дагы бар. Карап чыгыңыздар, карай бериңиздер. Негизи дүң баасы круговой 85 000 сомдон сурап атыптыр. Анан тандап алам десе, чоңдору 100 000 сомдон дейт. Мындай чоң букалар, көрдүңүздөрбү, 20 чоң бука бар экен арасында. Жалпы 42 баш. Жакынкы күндөрү мына Кыргызстанга келиниптир. Азыр Шопок шаарындагы белгилүү бир сарайда турат. 2 күн болуптур келгенине. Мына букалар. Негизи кызыксаңыздар, экран астындагы букаларга, экран астындагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Мен сиздер телефондон дагы сооданы бышыра тургандай кылып, толук аралатып көрсөтүп берем. Чоңдорун дагы, кичинекейлерин дагы көрсөтүп берем. Негизи чоңун аласызбы, кичинекейин аласызбы, ал жагыны экран астындагы номерлерге чалып, ээси менен байланышып көрөсүздөр, туугандар. А так көпчүлүгү чоң букалар экен. Мына мындай бакканга жакшы, эттүү. Алыскы жол болсо дагы семиз келиптир, ооругандары жок экен. Жалпы башы 42 баш. Мына мына букалардын турушун караңыздар. Азыр бир 250 килограмм эт берчүдөй турат го. Тетигинде анча мынча аулекөлдөрү жүрөт. Мынау чоң букалар. Негизи алыскы жакта болсоңуздар, ушундай бука бакканга жетишип калайын десеңиздер, мына карап алыңыздар бир четтен. Телефондо дагы сооданы бышыра турган кылып көрсөтүп беребиз. Баасын дагы бир ирет кайталайбыз. Эгер майдаларын тандап алам десеңиз, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Анан жалаң чоңдорун тандап алам десеңиздер, мына мындай чоң букалар 100 000 сомдон сурап атыптыр. А так чоң кичинесин аралаштырып алам десеңиздер, 85 000 сомдон круговой сурап атат. Туугандар, жетишүү керек. Жарымы жалаң өтө чоң букалар экен. Ошон үчүн сиздер жетишиңиздер. Биз азыр жеринен келип көрсөтүп атабыз. Экран астындагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Адрести дагы бир ирет кайталайбыз. Чүй облусу, Сокулук району, Шопок шаарында, трассанын боюнда белгилүү бир сарайда турат. Анда эмесе биз чыгарылышыбызды көрсөтүп бүттүк. Саламатта калыңыздар. Экран астындагы номерлерге чалып байланыша бериңиздер. Ал эми Күн желеси каналына реклама берүүнү кааласаңыз, 0502 69 28 28 телефон номерлерине кайрылсаңыздар болот. WhatsApp дагы бар. Болгону этке алып багуу керек, туугандар. Жетишип калыңыздар. Азыр ушундай баксаңыздар, чоң жалаң эт бере турган букалар экен да. Мына ушундай. Көрдүңүздөрбү? Чоңдору да бар, кичинекейлери да бар. Кыскасы, коллекциянын бардык түрү бар. Сүйлөшүү керек, жетишүү керек. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Аманчылыкта көрүшкөнчө.